Бүгүн мынакей жаңы дыйкандын аты чыгып атат. Маалыматын азыр мен сиздерге бир четинен алып берейин. Иним, бастыра бердим ал жака. Силерге бастырышы. Орто жеңил баадагы ат издегендер болсо, мына улагы өзүнө жараша жакшы деп атат го. Азыр бир четинен маалыматын сурайлычы. Бастыра берейин эми. Чүдө. Аттын ээси доктур жанында турат, иним. Нарак бастырайын, мына, мына жака. Аха. Ой, секин, секин, секин. Бери кайры, бери. СП деген тамгасы бар экен, бери кайры, иним. Шаңдуу го бунун, иним, кел, бул маалыматын бере береличи. Бунун маалыматын айтайын, ака. Аха. Муну алганмын, ака. Өз негизи эркекчесин айтсам, бүгүн алдым. Мен дагы бир ат алып алганмын, 5 күн варианткачы, мурда күн. Же буну сатышым керек, же наркын сатышым керек. Акчасын көтөрсө, экөөнүн бирин сатам да. Ошо. Жакшы. Жашы 5 ашы. Асы экен, э? Бою канча чачат? Боюн өлчөп көрбөдүк бирок. Улагын жакшы деди деп атасың? Улагын жакшы деди. Мен эми сөзүнө ишенип алдым да, ака. Ушундай. Эми экөөнүн бирин сатышым керек болуп атат, ошого чыгарып атабыз. Ден соолугу жакшы экен? Ден соолугу, кудай кааласа, жайында, бирок үйдөн чөп деле жеген жок, ака. Аха. Азыр келе атат. Азыр Түшү келиши. 1-2 саат болуп калды келгенине. Жакшы. Мунун баасын канча дейсиң? Эми баасын, ака, жөн эле кылып айтайын. 270 000. 270. Кичине. Номурду айталы. Номер 59 менен. +996 559 00 00 65 65 43. 43. WhatsApp деле, прямой деле ушу. Жаңы дыйканда болуп атат? Жаңы кандай болуп атат? Ат азыр Благовещенге. А, Благовещенге, Гайдар жакта экен, а? Гайдарда. Аха. Тары. Бери араак чыкчы, иним. Болду, ушундай коет. Токто. Мынакей. Азуусу, үстү жактары, кабагы, жагы, омуроосу, туяктары, арт жактары, буттары дебеленген экен, чабылып жүргөн ат окшойт, а? Өдө айдачы, иним. Чүдө, э. Чүдө, мына бол жака тусайда, э. Болду, ошол жерден кайта бер. Бурулгандары жакшы экен? Бурчу бир эки жак. Бурчу? А? Оң жагыңа да бурасың, э? Э, жеңил окшойт, а? Өтө жеңил экен бирок. А, жакшы экен. Жеңилдигине, курчтугуна карап алдык эле да. Эми бирөөсүн сатыш керек болуп атат. Экөөнүн бирөө сатылат. Экөөнүн бирөөсү сатылат. Жакшы экен.